Айман Эралиев, Кыргызстандан келдик. Кыргызстандан болом. Жашым 38-де. Бүгүнкү күнгө чейин негизи эле спорт менен машыгып, өзүм спортчу болгомун. Азыркы учурда Кыргызстан Кураш Федерациясынын президенти жана кошумча ИКАда эл аралык судьялык кыламын. Буга чейин биз убагында жаш кезекте 3 бир тууган болгонбуз уулдардан. Үчөөбүз тең спортчу болуп, самбо, дзюдо, вольная борьба боюнча күрөшүп келгенбиз. Самбодон 3 ирет чемпионат мирага катышкам. Чемпионат мирада 3-чү орунду алгам. Азияда 2-чи орунду алгам. Бул курашка келип калганым себеби 2014-жылы Бухара шаарында чоң турнир өткөн кураш боюнча. Ошол жака өзүм курашчы болуп, спортчу болуп барып, күрөшүп, ал жактан 2-чи орунду алгамын. Күмүш медалдын ээси болуп, бүгүнкү күндө Кудайдын буйругу менен Кыргызстан мамлекетинде биз Кураш федерациясын ачтык официально. 2018-жылы ачканбыз. Азыр бүткүл облустарда Кыргызстан боюнча 100дөн ашуун кураш менен машыгып, көптөгөн уул кыздарыбыз спортто, курашта жакшы ийгиликтерге жетишип, результат берүүдө. Ошол жакшы иштерге себепкер болуудабыз. Мамлекетибизде бюджет бөлүнүп курашка. Сборлорду өтүүдөбүз, окуу машыгуу жыйынын. Эл аралык сбор өтүүдөбүз Ысык көлдө 3 жылдан бери кураш боюнча. Биз 2019 кураш боюнча Эр-Рияд шаарында, Сауд Арабияда этно игры өткүзгөнбүз. Ал жака да ошол дүйнө жүзүнөн келишкен курашчылар. Андан кийин көчмөндөр оюндарына киргиздик. Көчмөндөр оюндарын Ысык көлдө өткүзгөнбүз 2018-жылы. Келе жаткан 26-жылы дагы бизде Кыргызстанда Ысык көлдө 6-чы көчмөндөр оюндарында ушу кураш өтөт, курашты киргизгенбиз. Кудай буйруса Кыргызстанда кураш өнүгүүдө, өсүүдө, көптөгөн бизден чыган уул кыздарыбыз чыгууда. Кураш бул мен үчүн жакшы өнүгүп келе жаткан спорттун түрү. Кураш менен биз көп дос күттүк дүйнө жүзү боюнча. Дүйнө жүзү боюнча азыр кураш жакшы өнүгүп келе атат, развитие болуп жатат. Кураш келечекте биз каалайт элек, биз Кудайдан тиленебиз. Курашыбыз Олимпиада оюнуна кирип калса, абдан чоң бир ийгиликке жетебиз. Бардыгыбыз кубанабыз, сүйүнөбүз. Курашчылар бул бардыгыбыз бир семьябыз. Бүгүнкү күндө бир үй бүлө болуп, бардыгыбыз өнүгүүсүнө салым кошуп келүүдөбүз. Кураш бул адам баласын негизи эле жакшы тарбиялайт. Кураш бул адал спорттун түрү. Курашта бул принциптери аябай жогору, жакшы. Кураштын талим тарбиясы биздин келечектеги уул кыздарыбызга туура жана патриоттуулукка, жана күчтүүлүккө, жана ден соолугун чыңдоого, жана достчулукту бүткүл дүйнө боюнча бириктирүүгө чоң түрткү. Курашты биз өзүбүз ошондой келечектеги чоң даражадагы өзүбүздүн бир туугандарыбыз менен чогуу ийгиликтерге жетебиз деп толук ишенебиз. Бардык курашчыларга, бардык федерацияларга, ушул Өзбекстандагы эл аралык федерацияга жана Азия федерациясына терең ыраазычылыкты билдирем. Ар дайым жардам берип келүүдө бизге ар тараптан. Кыргызстан федерациясына килем берген, татами. Андан тышкары формаларды берип келет. Биздин ошол уул кыздарыбыз спорт менен машыксын деп. Бул дагы биз үчүн чоң жардам, чоң рахматыбызды айтабыз.